ачык айрым дайыма күлүп жүргөн куудул алып баруучу Гүлжайын Атаканова бир жума мурун бир жигитти сабап, ал куудулдун үстүнөн арыз жазыптыр деген кептер тараган. Маалымат боюнча куудул алгач жабыркаган жигиттин машинасынын терезелерин сындырып, андан кийин өзүн сабаган. Көрсө ал 4 жыл мурун Атаканованы капа кылып, артынан чындыкка дал келбеген сөздөрдү сүйлөп жүрүптүр. Аллахтан жашырбаган пендеден жашырбаш керек. Сабагам, ургам. Денелерине чейин жабыркаткан, денелерин ооруткан, машинасын талкалаган. Себеби ал ошого достойный. Ошого ал ошого жарашат ал эркекечи. Ошондуктан ал ошондой менен көрдү. Мисалы мен аялмын. Мен бир дагы эркекке күчүм жетпейт менин. Биз аял киши баары бир эркекке күчүбүз жетпейт. Ошондо ал акылдуу эркек болсо, башка жол менен деле ошол ситуациядан чыкмак. Бирок өзүнүн алсыздыгын, акылсыздыгын, анан өзүнүн намысы жок арсыз эркек болгон үчүн менен ошону таяк жеди. Дагы качып кетти акырында. Баягы мен саап уруп атканда мен бул жакта бир байкелер келип таанып калышып анан жайнат деп кармаганда тиги качып кетти. Мен качпаганда андан да жаман кылмакмын. Бул бирок ал эркектин мага кылган ошол мамилесинен мындан 3 жыл мурда болгон ал нерсе. Мен койчу мейли эми ошол эми мага теңелбей эле коеюнчу деп жүргөм. А бирок кийин дагы менин аркамдан сөз сүйлөгөнүн уктум. Мен ал жерде өзүмдүн намысым үчүн күрөштүм. Мен аял болсом дагы мен эркектин алдында намысымды тейлетпейм деп барып сабадым. Аябай жыргаганча сабадым. Мындай даже машинасынан түшүп колумду кармаганга да жараган жок. Себеби ал ошончолук күнөөсү бар экенин өзү да жакшы билчү. Анан мен болгону барып туруп эсептеше турган күн келди деп гана айттым болгону. Анан анын алсыздыгын дагы да өзү тастыктады. Кайра эле ошол жерден мен сабап урсам качып кетти. Качып кетти дагы эртеси мен телефонун алып койгом да бирөөлөргө чалып да чакыр ызычу болбосун эми мындай разно раз эле чөл деп анан кийин эртеси күнү телефонун бер деп чалды. Хорошо берем деп бир адрести айтып ошол адреске чакырсам Первомайск роддан жигиттер келишти. Удостоверениясын көрсөтүшүп биз ошол жактан келдик сиздин үстүңөн арыз жазылды деди. Анан мен сүйүндүм. Эмнеге сүйүндүм? Ал дагы бир жолу өзүнүн алсыздыгын көрсөттү. Үйүнө барып мени Гүлжайына сабады деп барыптыр. Вот бул эркектин самый последний эркек да. Мен аны дагында эле кармасам дагында эле бир нерсе кылам анычы. Мен аны өттүм да камбай калдым да качып кетип калыпчы. Анан бардым Первомайск роддуга барып ургам дедим. Мен анан ургам, ооба машинасын жаргам. Десем мен бул деген хулиганство, мончанын статья менен телефонун тартып алган бул дагы бир статья менен деп тигилер айтышкан. Пожалуйста, каалагандай жазалашыңар мүмкүн. Мен күнөөлүүмүн дедим урган үчүн дедим. Бирок мен муну өлтүрүп коюп камалып кетсем да ак кетем. Себеби мен намыс үчүн күрөштүм деп айттым. Анан ал жерден ал акча сурады. Мынча сом берсин анан встречный жазам болбосо жазбайм деди. Анан мага ал жерде акча бир тыйынчалыктагы роль ойногон жок. Себеби мен ал адамды билем акчага көз каранды экенин, ошончолук акчага мындай муктаж экенин билем. Мен ага садака катары деле бердим. Гүлжайын Атаканованын 2 жыл мурун жолдошу менен ажырашканы маалым. Ошентсе да куудул айым колунан нике шакегин түшүрбөй тагынат. Себеп эмнеде? Күйөөм экөөбүз 2 жарым жолго түшкөнбүз. Андан кийин жарашалы деп деле көп эле сунуш айтты. Бирок мен күйөөм баарыңыздар эле билесиздер өзү менен 6 жаш кичүү болчу. Мен анын эч качан ал күйөөм үчүн мен жаман сөз айтпайм. Себеби ал чыныгы эркек өтө жакшы бала. Сөзсүз бактылуу болууга татыктуу бала. Бир үйдүн кенже баласы. Азыр дагы мен ага жалаң бактылуулук, жакшылык каалайм. Бирок чын эле экөөбүз 2 жарым жолго түштүк. Мына 2-3 ай болуп калды. Ал үйлөндү. Үйлөнгөндө деле мага келди үйлөнөрдүн алдында. Мени жайна деп атат мынайчы эмес. Азыра чейин жаку дейт. Жаку мен ушинтип үйлөнөйүн деп атам. Ушундай болду, ушундай деди. Мен каршы болгон жокмун. Себеби мен өзүм ага достойный аял эмесмин. Себеби ага өтө жакшы кыз керек болчу. Себеби үйдө отуруп апама тамак жасап, кирин жууп, нанын жаап отура турган келин керек болчу. Мен ушул кызматтарды
апамдын жанында болгондо гана жасасам, чыгармачылык инсан болгондон кийин күндөп түндөп көчөдө, гастролдо, концерттерде жүрүп, мен келиндик кызматымды мен апама 100% кыла алган жокмун. Бирок кайненем жакшы киши, аябай жакшы адам. Ал азырга чейин мен жайнамды сагындым. Жайна мага келип жолуксун, мен жайнаны жакшы көрөм. Азырга чейин ушинтип айтып отурат экен. А бирок кайын журтум менен азыр деле эң жакшы байланыштамын. Себеби алар жакшы адамдар, жакшы инсандар. Оштун Алай деген жеринин болуп, мен азырга чейин Алайды кайын журтум деп эсептейм. Ошон үчүн мен күйөөмдү сыйлап, күйөөмдү жакшы көргөн үчүн мен нике шакейим. Алге чейин чечпейм. Куудул тасмада тажал айымдын, айрым берүүлөрдө ушакчы жеңенин образын жаратат. Бирок жашоодо жан дүйнөсү назик, өтө ишенчек. Анын айынан ар кимге алданып, кыйналган күндөрү да болот экен. Мына ушул акыркы 2 жылдан алдын деле мына мен үй алгам, үй алып, бир кызга ишенип, этаждан үй алгам, однокомнатный алып, мен акчасын төгүп бүткөндө ал мени алдап койду да. Алдап үй жок болуп калды да. Документация боюнча болгондо бул короче мындай бирөөлөргө сатылган үй болчу, акчасын төгө албай анан сага переоформление кылып атабыз, сен кыжаалат болбо, жакын эле курбу кыздарым болчу. Анан мен өзүм ишенчек болгон үчүн мен ошого ишенип акчаны төккөм. Бир жыл иштеп ичпей жебей үй бүтөрүп алайын эми. Мен жер үй баштагам да ошол убактачы, анан жер үйгө караганда эми этаж деле жашап турайынчы, азыр жашай элебиз деп ошентип алган да, уже 1.5 жыл деп акча иштеп төккөм. Анан ал акырында качып кетти да. Азыр Кыргызстанда жок ал. Менден башка деле көп эле адамдарды алып кетиптир. Анан ошондо убакка туш болдум. Андан кийин эле сен күчтүү кызсың, сени менен чогуу иштейм, ушундай мен сага ушундай бир жакшы калканч болуп берем, сен деген кайгырба, мен сени эч кимге эч качан алдатпайм деп ушундай дагы бир жакшы сөздөрдү айтып, дагы бир инсандар менен иштештим. Анан ал инсандар деле башында аябай жакшы ушинтип, анан акыр жагында эле мындай сөз мен жашоомо мындай залаказын тийгизишет да. Ошон үчүн мен эч ким менен укмуш мамиледе болуп кеткенден коркум. Баарысы менен эле салам, жакшы ооба, сонундай эле ушундай сый мамиледе болгонго аракет кылам. Гүлжайна Атаканова жолдошу менен ажырашкандан кийин сүйүүгө ишенбейт. Ата эне, бир туугандарымдан башка эч кимге ишенбейм деген ал, бирөөнү сүйгүсү да сүйдүргүсү да келбей калганын айтат. Өмүрүн ишенчим, бирок азыр таптакыр ишенбейм. Бул жашоодо сүйүү бар деп эсептейбиз биз. Билбейм, ар кимдин ою ар кандай, мен сүйүүгө ишенбейм. Мен бирөөнү сүйгүм дагы ишенгем, мен ошол жолдошум менен башка ошордо ишенгем. Бирок жолдошумду айттым го, ушундай болгон күнү дагы үйлөндү депчи. Бирок мен ойлочумун, эч качан үйлөнбөйт деп ойлочумун да. Бирок үйлөндү, бактылуу болсун. Бирок мен ошол үйлөнгөндөн сүйүүгө жакшы ишенбей калдым. Эгер чыныгы аябай сүйүү болсо, сүйүү укмуш болсо, адамдар бирин бири таштабайт эле, адамдар бирин бири кыйнабайт эле деп. Мен бирөөнү сүйгүм дагы келбейт азыр, бирөөгө сүйүлгүм дагы келбейт. Мен бир Аллахты сүйөм, ата энемди сүйөм, бир тууган балдарымды сүйөм. Мага жетет ошол сүйүү. Мен азыр ушунчалык мындай башка аялга, мындай катуу аялга айланып баратам эмнегедир эле. Мурдагы боорукер азыр деле ыйлай берем да, бирок эмнегедир баягы боорукерлигим бир аз жоголуп баратат.